Өтөм деп айтам саламдың, ой, көлтөрлүктөр аманбы? Эгерден алакан чаап койбосоңор, акындын жан дүйнөсү караңгы. Ушинтип колдоп тургула биздей ырдай турган доң адамды. Мына бу жерди карасам, бир эки деп санасам, бу санаган менен пайда жок, кичинең адашкансып баратам. Көрсө Кабылбектей атабыздын урпагы чогулуп турган кез экен. Ынтымак деген бул жерден айтыла турган кеч экен. Акындардан бул жерден айтыла турган сөз экен. Мына Майраш эжем чакырып, кой десем болбой бакырып, телефондон келгин деп улам-улам асылып, алып келген учуру өнөрүм болсо жүрөктө коймок белем жашырып. Мына бу Нурдөөлөт деген копоюп тамаадаңар турбайбы? Мен копоюпту көргөн сайын тарта берем муң кайгы. Бул сүйлөгөн жерде акындар дал ушинтип сайраган. Акындар ырдайт экен деп мына урпактары чогулуп улуу эл келди жайнаган. 7 миллион элдин ичинде Нурдөөлөттөн башка тамаада таппаган Майраш эжеме таң калам. Нурдөөлөт бүгүн көрдүңбү, басып келген жол экен. Мобул урпактары чогулсаң улуу адамдардан ак бата алып бүгүн чогулган элдин тилектери мол экен. Мен чыкканда баары эле соткага тарта баштады, сага караганда авторитетим чоң экен. Эми жылмайып алдык, кичине кулак салып ырдайын. Толкунданып бул жерде силер менен дой жыргайын. Мен Нарындын Эмгекчил деген айылында, ошол айылда туулгам. 15 жашка чыкканда шаарды көздөй куулгам. Муну айтып аткан себебим түшүндүрүп беремин. Силердин атаңар Кабылбек болсо турмушта, менин да Кабыл деген бир агайым бар эле дегеним. Силер менен мен өзүм куда болом башынан. Кайсыл жерден отурат Айнаш эжем татынам. Айнаштай болгон эжекем, айланайым берекем. Тураттай болгон жестебиз Эмгекчилден үйлөнгөн таалайыңыз тең экен. Ак сүйүүсүн Турат жестебиз эжемдин жүрөгүнө жүктөптүр. Турат жестемди багам деп пейилин эжем түстөптүр. Сиздин аябай жакшы багыптыр, карачы, бир да чачыңыз түшпөптүр. Ушундай кубанып аткан чагыңар, бир тууган болуп баарыңар суранып аткандай чагыңар. Эми Кабылбек атамын ким эле, балдарынан ар качан тийип турган күн эле, арналып турган сүй эле, жийдеш апам ким эле, аял заттын бири эле, аял заттын гүл эле, 2 жыл мурун аттанып кеткен экен о дүйнө, аны дагы айталы, отурбастандай шаттанып, бирок турмуш деген ар кандай, кубаныч менен армандай, барыпың акын айткандай, эки жылы кетсесең, бири каргыш, бири май, эки агайын туугандын, бири кедей, бири бай, жанашаң экиң өзөндүн, бири токой, бири сай, жашы баш керек турбайбы, жаратылыш ушундай, бир кесекте мал басып, мал бакканда бир кезде балдарым окуп билим алсын деп кубанган атам экен го. Кудайдан улуу бакытты баарыңарга байкасам суранган атам экен го. Малды багып элине жыйнаган адам экен го. Балдарды көрүп ушинтип кыйнаган, жыргаган адам экен го. Ошондой болуп ылайым эмиң атабыздын атын өчүрбөй, балдарыңар баарыңар агыз кыла деп ырдайм. Ынтымактын булагын неберелери көп болуп, чөбөрөлөрү көп болуп, Кабылбектин баягы урпактарынын ичинен улуу адам чыкты. Деп кыйла жерге сөз болуп, дайыма угуп туралы. Ак батаны тилектин ошондой өтүп кеткен адамдын уруктарына суналы. Жайылып турсун дайыма жакшылыктардын кулачы. Бул өзү чогулганыңар эң жакшы Кабылбектей атамдын таштап кеткен мурасы. Куран окуп, башында ак батаны бердиңер, алардын арбагы болсун ыраазы. Мен эми баарыңарды тааныбайм, тааныганымдын айтайын, айтайын да кайтайын. Жакшы адамдар чогулса, кимдердин келбейт келгиси? Майраш деген эжекем журналисттин эң кыйыны. Бул өзүң ата энеси кандай экени дал ушунун белгиси. Мынакей Майраш эжемди карачы. Кантип кетейин сөзүмө бир аз кыстарбай. Жакшылыктар көп болсо, таалай кандай, кут кандай. Илгери Майраш эжемди көргөндө, азыр делең ошондой мектепти бүткөн кыздардай жапжаш болуп отурат, аппак болуп отурат. Ушундай кыздарды багып чоңойткон, балдарды багып торолткон атабыз кыйын турбайбы, апабыз кыйын турбайбы? Кудай Таалам буюрса, укум менен тукумдан нечен кыйындар чыгып, анда да тоюна келип ырдайлы. Жакшылыгыңар көп болсун да, каткырыңар көп болсун. Илгери кыргыз мындай деп айтат, билесиңерби эмнени айтат? Өз балаңды, кызыңды бөлгөнгө чейин багасың, небере менен чөбөрөнүң өлгөнгө чейин багасың. Мынабу неберелери жакшы экен, чогулдуруп жатпайбы жакшы адамдардын арасын. Мынабу сол жагымды карасам, сакалы бар, өзүнчө соткага тартып жатпайбы адамдардын көзүнчө. Бул өзү Кабыл атабыздын баласы. Баласын бүгүн карачы, мага жагып атат аябай. Мен эркелеп ырдап коеюн анча мынча баладай, анткени көңүлүмдү бөлөмүн. Момундай таксырларды көргөндө мен аябай жакшы көрөмүн, анткени Кудайды сүйгөн адамдар улуу болот эмеспи, жан дүйнөсү Кудайга жылуу болот эмеспи? Мына агабыз айтып жүргөндөй, 18 000 ааламды бир жараткан бир Аллах, эң биринчи дүйнөгө нур жараткан бир Аллах, адам жашап турсун деп жер жараткан бир Аллах, жерден берип ырыскы эл жараткан бир Аллах, баарыбызды, туугандар, тең жараткан бир Аллах. Мынабу тасмалдын үстүн карасам, кубангансып баратам. Атамгадан арак жок, алып ий деген адат жок, шытамгадан шарап жок, шайтан баскан адат жок. Ушул атабыздын эскерген, апабыздын эскерген тоюңар ырыстуу той болсо экен, дурустуу той болсо экен, дурустуу той болсо экен. Ушул берген тоюңар буюрса кыргыз элине ылайым жугуштуу той болсо экен. Кычкылдардын ордуна кыргыздын мына балдары жалаң адал нерсе койсо экен, каталыктын баарысын кыргыздарым жойсо экен. Ата эне деген ата эне убакыт экен бат эле. Ата эненин эскерген баарыңарга рахмат, чогулуп келген бул жерде карыңарга рахмат, жаштарыңа рахмат, ата энесин колдогон, колдоп алып жанында басканыңа рахмат. Ата эненин арбагын куран окуп багыштап, эскерип дагы арбак турган жакшы той кубаттап, жакшылыгыңар көп болуп, баягынын балдары кыйын чыккан экен деп кыйла жерге сөз болуп. Эми Кабылбектей атамдын балдарынан айтарым: небереңер көп болсун, чөбөрөңөр көп болсун. Бир небереңер буюрса мына Нурдөөлөткө окшогон эл башкарган жан болсун. Бир небереңер буюрсаң эптеп септеп ырдаган мендей тили ширин бал болсун. Бир небереңер буюрса кыйналып аткан кыргызга 40 жылдан кийин падыша болсун, хан болсун. Муну айтып аткан себебим түшүндүрүп беремин. Ансыз делең азыр кимдин заманы, көлдүктөрдүн заманы. Көлдүктөрдүн айтканда, көлтөрлүктөрдүн аябай жарктап кетти кабагы. Айтор, эсен аман болгула, ушундай тилектердин баарысын кабыл алып койгула, батпагыла кейишке. Ата эненин өтмөгү тагдыр экен, билебиз тагдырдын жолун кеңичке. Ак бата менен тилекти куран менен багыштап турсак, ылайым ата энеңер буюрса турат деп ойлойм бейиште. Ошондой болсун ылайым. Эми баарыңарды, туугандар, сактап жүрсүндөй Кудайым. Оосуман сөздөр куюлса, кеп дегендин белгиси. Моминтип ынтымакты эстеткен эптегендин белгиси. Тиги Нурдөөлөт капталга келип алыптыр, бул кет дегендин белгиси. Агайын тууган, айтарым, бириңерди бириңер унутпагандан болгула, урпактарың атамдын бириңерди бириңер улуктагандан болгула. Унутпастан ар дайым чакыргандан болгула, бириңерге бириңер акылмандан болгула, бир туугандар дайыма сырдашкандан болгула, чөбөрөлөрдү чөбөрөгө тааныштырып, ылайым ымдашкандан болгула, элдин баарын суктанып, Кабылбектин тукуму бир баскандан болгула, жан дүйнөнүн баарысын жыргаткандан болгула. Болбосо Меке менен Медина ээрчишип алып, баарыңар баргандардан болгула, Кудайдын улуу мээримин алгандардан болгула, бир Кудайга алакан жайгандардан болгула. Анан ынтымак болсо, биринчи баардыгы келет ордуна. Ушундай тилектеш болуп келгенмин, тилегимди, туугандар, кабыл алып койгула. Улуксат болсо, Жеңишбек барсын андан ордуна. Оролуп турам мен бүгүн таалай менен бактыга, силердей бир туугандар аңырдаган мен үчүн тоодой бакты да. Анан өз убагында кетип калган президенттердей өз убагында кетип калган жакшы да. Бүгүнкү ынтымак тоюңар кут болсун, кут болсун да, жуп болсун. Менин жаттаган ырым түгөндү гана, токтобой колду чапкыл.